Туугандар, ассалому алейкумдар, барсыңарбы? Бүгүн 28 август болду, туугандар. Эртең мененки саат 6:30. Жалал Абадтабыз. Жалал Абад мал базардагы саанууларды тартабыз, туугандар. Азыр ат базарга бир өтө чырайлуу ат кирип кетти азыр. Тезирээк тартып, ошонго барышка аракет кылайынчы. Талаш болот азыр. Ушу биринчи пачка түшкөн, туугандар. Ургачы өтөр го? Ушундай бейнарды. 100 берет экен. 100гө бербей турган мал экен, туугандар, азыр. Желиндерин тартып, желиндер яктырсы. Торпок эркек экен, ургачы. Желиндер дагы. Биринчи аласы экен. Торпогу өзү энеси жетейин деп калды өзү. Ургач торпогу менен 100 миңге сурап атат экен, ошо ар жакта. Собордун астында. Ага берилбей атат экен. Шундардан күчтүүсүң. Только күчтүүлөрү болуп кетет десе болду эми. Бул эркек торпогу. Канча берип атат эке? 100 миң кеми барбы? 100 кеми бар, ушу 4-5 тууган уй. 4-5 тууган. 100 кеми бар деп турат экен, туугандар. Алыңа сатылгандарын зеркем сураштыра берейинчи мен, туугандар, алыңа сатылгандарын. Мындай бир туугур мына. Торпоктор, эркек торпоктор, туугандар. Бир. Мына эки. О, ар жакта үч. Болду. Шу баланы бойдокто, э? Үйрү күчтүү деп коеюн, э? Ушундай жайлоодон кайтыптыр да, туугандар. Мен ойлопмун, бүгүн базар тыгын деп. Көрсө, базардын жарымын биякта элептир да. Ошо нар жакка тыгылып алыптыр. Бүгүн мал көп деп айтайын деп калыптыр, күндөгүдөн деп. Канчадан болду толгон булар ошондо? 45тен? 70тен кеми бар болуп айтылып турат экен эми. 70тен кеми бар болуп айтылып турат экен. Аякта канча сурап атат? Сураган баасын. Алын сатыла берсинчи, туугандар. Бир эки алынсын, сатылсын. Мына тополокчулар өзүнө келип алсын. Анан дагы тартып кетем. Эмне соода кызып атат, туугандар, ушул жерде. Ушул кызып аткан соода да мына жерде. Мына эки торпогу, ургач. Экөө тең ургач экен, мына эки энеси. Жаш үйлөр экен, бир экини, үч, экини тууган үйлөр экен. Алсакын тартайын мына. Эт үйлөр экен. 80 миң сомдон берем дейт. 80 миң сомдон кыйылбай сат дейт. Кыйылбай, ойлонбой берип таштар 80 миң сомдон дейт. Бирок ага болбой деп турат азыр. Баягы биринчи тарткан мал, туугандар, мына. Келас күчөп кетип малдын. 108 миңге ушундайга бүтүптүр. 108 миңге бүтүптүр. 15. Браво. Канча болду эсеке? 115. Ha, болду. 115ке бүттү. Акыркы немеси. Келен акыры. 5000 кошот. Азыр эми мунун биягына дагы канча кошулат билбейм эми. Кудай кааласа болот да. Ооба. Жакшы мал экен. Андан кийинкиси, туугандар, 69 миң берип атыптыр азыр. Кичине эл нарак жылсын. Ургач экен мына. 69 миң берип турган мал экен азыр. Желини жакшы экен, желини. 500 сом экен, 70 миң берип атат экен азыр. 500 сом коюп бер деп. 500 сом, 500 сом сурап атам сенден дейт. 500 сом, 70ке 500 сом коюп бер деп атат. Биякта нелер болуп кеткен, туугандар, биякта. Мына ойго базардын эң күчтүүсү ушул болдур, туугандар. Мен көрүп тургандардан. 100. Эркек экен ана. 103 000 бериптир. Канчанчы сизде мына? Үчүнчү баласы. Кош. Ооба. Желинсиңби, желинген го жарыбай. Я мындай уй жок. 120 000 кеми бар болуп турат экен, 103 000 берип турган мал экен азыр. Соода болуп атат. Жок, нормально. Е. Ажыба жактыбы? О, канчага берип койгон бая? 80ге сурады үчүнчүсү. 80ге сурап. 80 000 дейт. Базарда. 80 000ге сураптыр. Үчүнчү баласы. Эркек биле ма? Эркек. Алдак эркек. 80 000 сом сурап турган көрбөптүр. Кайсы 100, кайсы? Мына. 100дөн кеми барбы? Ооба. Азмы? 100дөн кеми бар, туугандар. Булар эми күчтүүлөрү. Кечиресиңер. Булар күчтүүлөрү. Желиндери дагы күчтүүлөрү. Торпок эркекпи мынанын? Эркек. Саргылдыкычы? Биринчи баласы. Биринчи баласы. Соң канчага турат аргылды берип койдук? Төрт. Ошого нарсекке эмес, э? Таптаза. Ургаачы баласы менен 90го сурадым, бербеди. Мына букалардан бир көрөлүчү, туугандар. Букалар эмне болуп атат экен, кандай болуп атат экен бу? Казармандын букалары экен булар, туугандар, казармандын. Бир сире аралап көрөлүчү. 70тен кеми бар деп бая айтып атасыз эле. 70тен кеми бар деп. Стандарт баягы заводдон, бир заводдон чыккандай экен, а булар жаныбар. Баардыгы окшош бири-бирине. Мынча бийигирээк, ушунча ылдыйраак бою. Жоондуктарын көрсөңөр, мына тургандары мына. Аркасы дагы бар боло тургандар экен да. Атайын терип келген болсо керек да буларды. Карап бирден. Мына болот, мына болбойт деп. Балбандар канчадан болду ошондой? 70тен кеми бар деп атабыз да. 70тен кеми бар болду да. Канчадан берди азыр? Азыр ошо 62ден берип атат. 62ден берип турган мал экен да азыр. Телефон айтабызбы? Телефон номери 73 менен. 0773 менен? 30 75 32. 30 75 32. Ушу Жалал Абадта отургандар. Каалоочулар салып сурап келе бересиңер. Эгер ушундай букалардан алып быйыл байлайт элем дегендер болсо, оптумга келишсеңер аласыңар да. Мына окшогон аркасы, дени башы келишкен жакшы өспүрүмдөр экен булар. Эми терилип келген да. Торпогу сатып бериптир акам. Торпогу сатып бериптир ушул. Мала уйду. Өз турушу да адил экен да, турушу, э? Турушу да, стойкада. Стойка да адил экен да. 30 000 кеми бар экен, туугандар. Торпогу кетип калыптыр. Торпогу канчага бердиңиз, аба? Ана айтсам, булар бекерге калып берер деп кыйнайт. Анысын айтпай эле коеюн дейт. Анысын айтпай эле коеюн. Энеси 30 000 кеми бар дейт. Энесинин 30 000 кеми бар дейт, туугандар. Шуну аралап чыга берейинчи мен. Аралап чыга берейинчи. Уyu көп, туугандар. Уyu көп. Өзбекстанга терип атабы, тербей атабы байкаган жокмун. Баягы эле, мурдагы эле баалар. Жакшысы кымбат. Жаманы баягы эле. 50 000, 60 000. Ha, базар. Şöyle tıkılıp bir dakika kılıp yürüyüş gerek buna. Базарда дагы галаш күчтүүлөр жүрөт да бул жерде. Галаңар слабый болсо, жүрө албайсыңар бул жерде. Мага окшогон боксакка чыгып алып, маза болот анан. Турсаң, тура бересиң дейт, тарт дейт, тарт.